Элиттеги наристелер ар күнү жаңы түптөлгөн бала бакчанын оюну аянтына келет. Алардын самаганы орундалып, заманбап инфраструктурадагы бала бакча түптөлдү. Билим берүү комплекси 4 жыл мурун курулушу башталып, каражаттын жоктугунан токтоп турган. Быйылкы жылы жергиликтүү бюджеттен кошумча акча берилип, курулушу толук бүттү. 2 кабаттан турган жеткинчектердин уясында заманбап шарттар каралып, талапка ылайык сапаттуу материалдар менен жабдылган. 23 миллион 600 миңге түзгөн бала бакчанын кызыл тасмасы бүгүн кыркылды. Салтанатка жогорку кеңештин төрагасы баштаган жетекчилер жана элеттиктер катышты. Мына азыр акыркы 2 жылда айрыкча быйыл өлкөбүздө ушу мектеп куруу, бала бакча куруу, оорукана куруу чоң көңүл бөлүнүп, колго алынып бир топ курулуштар бүткөрүлдү. Мына атап айтсак, Бишкекте быйыл бир жылдын ичинде 16 мектеп курулду. 16 мектеп, 8 бала бакча курулду бир эле жылдын ичинде. Ал эми республиканын аймагында жалпысынан 70 мектеп курулуп атат. Бул аябай чоң көрсөткүч. Мына ошонун бир далили, мынакей ушул бала бакча тоо койнунда ушундай ак кар, көк муз курчаган жаратылышы кооз жерге ушундай жарашыптуу жакшы бала бакча курулуп атат. Бакча комплекстүү билим берет. Ар бир баланын жөндөмүнө жараша атайын ээримдер ачылып, аң сезимдин дүйнө көз караш аркылуу калыптанышына ички түзүм дагы таасир бериши эскаланган. Учурда 103 бала электрондук кезек менен кабыл алынып, тарбиялана баштаган. Ар бир тайпа 25 бала менен толукталган. Мектепке чейинки билим берүүгө аябай сусап турган маалыбыз болду. Бактыбызга жараша ушул 90 орунду бизге аябай сапаттуу баардык шарты менен бала бакча курулуп берди. Биз эле эмес, буга элибиз, башка кийинки бизден кийинки айылдар да суктанып турган маалы. Ичине кирсеңиздер көрөсүздөр баардык шарты менен балдарыбыз ушундай бейпил турмушта, ушундай жакшы бала бакчада тарбияланышына биз аябай жакындан жардам берип, балдарыбызга ушундай жакшы тарбияларды бергенге аракет кылып атабыз. Каттоодон 107 баланы өткөрдүк. Баланын саны өтө эле көп. Кабыл алганга бирок шартыбыз бар. Убакыттын өтүшү менен биз ушул жерде балдардын баардыгын 3 айылдын балдарын камсыздаганга аракет кылабыз. Тоо борундагы айылда 2700 ашуун тургун күн кечирет. Элеттиктердин наристелери бул мезгилге чейин бакчанын жоктугунан коңшу айылдарга барууга аргасыз болуп келишкенин айтат. Биз дагы ушул айылдын башын үч жат деп коет, үч жат калып барып жүргөнбүз. Буга чейин кыштын күнү бара албай, кар оор жагында каттай албаган калган күндөр көп болот эле. Ошондой кыйынчылык болот эле, өтө кыйналганда барбай калат элек. Мына биздин айылга жаңы бакча ачылып аябай кубанычтабыз. Эми ушу ак жол той болсун. Мурда бул айылда бала бакчабыз жок болчу, алыс жактарга барчу балдарыбыз. Азыр мына бала бакчабыз ачылып, айылдагылар баарыбыз кубанып турабыз балам. Ушу бакчабыз ак жол той болсун. Бүгүнкү күндө 3357 бала бакчага барышат. Ошондо жалпы ал айрыгында 26% болуп келсе, мына бүгүнкү бала бакча менен азыр 28%ге жеткирилди. Мындан алдында дагы ушу жаңы жылга чейин дагы пландарыбыз бар. Бала бакчага азыр даяр болуп калды, дагы ачышабыз. Муктаждык негизинен азыр бала бакчага бар, бирок акырында ошо муктаждыктар жоюлуп келатат. Ушу жаңы жылдынга чейин бала бакча дагы ачылат. Дагы бир бала бакчаны ачабыз. Толу аймакта бала бакчага муктаждык жогору. Райондо 6 жашка чейинки 12 миңден ашуун наристе болсо, анын 3 миңге жакыны гана мектепке чейинки билим уяга барышат. Аймакта жалпысынан 30 гана бала бакча бар. Бул элеттеги наристелердин 28% гана камсыз калат. Жыл соңуна чейин Жошолу айыл аймагында дагы бир бала бакчанын ачылышы күтүлүүдө. Абдумалик Базарбаев, Виктор Мойдонов, Оштв.